Карасаң, нормально. Ушунун көтүнө так берип койсоң да. Еще туруп турайын да. Ошону байкап турсуң го. Мына эле үстүнө карап кетейин. Мына өзүмө бир сыйра карап коеюн. А болду, билинбейт экен. Азыр случайно бияка чыгып калсам, мен мына машинадан түшүп барсам, туура эмес болуп калат да. Иә. Сразу ал, блядь, пиздец калат мага, сразу эле алат. Болду? Проводдон тыгып салам аны. Не переживай андан. Эмне кыласың? Өтө жап койдуңуз. Ага, мен кайрылыңыз. Эме топчу кышайып калбады, көрдүңүзбү? Алло. Эшиттип эле турам, тоңуп калдым го мен. Сени сирена менен клаксон менен жол бербей. Эмне жоголду дайымдан чалса албайсызчы. А сот болдубу? Суукта айтпаңыз бияктан. Кандай? Жакшы болдуңуз. Ой, азамам, алдамчылардын тегерегинде эле калдым го, ушулардан кудай сактап туруп куткарса экен. Эмне болду? Тиги Батман айтам. Бүттүңүзбү? Оң жака чечилди. Ал али чечилбейт да. 2 айга эме берди. Санкциябы дагы? Жок. Срокпу? Срок берди. Мен дагы ак көңүл адатым бар да. Эмне кылдың? Мен да акчаны бирөөгө берип алып, 30 000 сом кеч алып келмек да. Анан эмне болду? Эртең менен кетем. Эмне кыл дейсиң, 15. Андай кыла көрбө. Эми айла жок болот, мен деле билем. Түшүнүп атам сизди. Мен кечээ күнү сактап отурам монтип. Мен айттым го, жоготуп коесуң, бер. Жок, жоготпой алайын го, окуй кантип жоготом уже. Акча дегенсиз го да. Жок, мен вообще антпайм. Ай, тиги эмени барып заявленияны эметишибиз керек. Эмне заявление? РОВДдагы. Он, кое туруң, мен акчаңызды берип алайын. Анан объяснить. Ооба, анан жазып бер. Бирок тура кутулайын да сизден. Ооба. Канча болду? 10 болду? Ооба, 8, 10 болду. 10. 15. Кечээ айттым беле 15. 35 болду. Улам барып. Эртең 30 000 берсе, Канчада бердилер? эртең обедке чейин берем деди. Берем дедиби деги? Эме кылбайм, тиги сарканча эмне болду? Жаман жүрөгүм ооруп болду. Кутай албай атам. Үйүнө чыгарыптыр. А, охо. Мен азыр барам ал жаккачы. Мен деле барайын. Алам. Сен билбейм, айтса кел деп эме врач менен сүйлөштүм менчи. Анан Жаман жүрөгүм ооруп, ишенесизби? Ирина Эсеновна деген врач бар экен. Ошол эмени карайт экен, жанагы сахарлардычы. Анан эже, бул кишинин эмеси аябай жаман болуп атат дейт. Анан эмне кылдыңар десем, постельге төлөгөнгө акчасы жок экен дейт. 3000 алат экен эмне жатканыначы. А, тиги жака эмеге Ооба, больницага? Больницага. А. Ой, бир неделясине 3000 экен тамак ашынын, уколу, анан эмелери менен. Ошону төлөй албайт экен дейт. Анан мен ойлоп аткам, сен көбүрөөк алып келсең, барып эмесине төлөп. Бакыш, ден соолугумду сурап коеюн дедим. Мына жаман жүрөгүм ооруган. Аябай жүрөгү жылыды. Бекер кылыптырмын мен ошону, баягы эле тамашалайм деп. Ошону айтпай эле койбойм деп жүрөгүм эмне азап мага. Тамашалабай эле койбойсуңбу? Жок, мен Азыр деле түшүндүм. Жок, мен мынтип койдум да, эже. Сен эмеге айтпадың беле, Эля меля деген? Жок, эже, Эля менен эч кимиси билбейт, эч кимиси билбейт. Анда муну бүтүрөлү дагы. Бүтүргүлө, мен мынтип койгом да, мен просто сиздерге баягы жини менен эле мен деле. Түшүндүм аны. Жок, түшүнгөндө мындай да, эже, мен коркконум, мен муну жазасам, может, проверка кылгандыр, эртең күнү булар милицияга берип койбосун деген ой менен жаза айттым да силерге. Текшерип, э? Текшердим мен силерди ачык эле. Азыр мен ушинтип койсом, булар кандай действие кылат мага деп. Мен сага жолугуп айтам деп эле. Жок, мен аларга айткан жокмун, эже, эмне кылам, мен деле башым экөө эмес да. Анан Элиясына дагы, Нурайкасына менен эч кимисине жол бербейт аларга, тааныбайм деле. Кара жергесин өзү менен кетсин. Жок, ошону мен ошону тамаштап эле тиги эжени оорутуп албадым, жөн эле зачем? Мейли, эми оорутуп алсаң. Өлүп калбаса экен, эле сарсанып жүрөгүм ооруйт, эже, мен дагы коркуп атам. Эми чыгарган врач айтат, акыбалы оор дейт. Анан кийин мен азыр жанагы эмдейде иштеген сиңдим. Мен азыр түнү менен уктабай чыгып атам, кыйналыпчы. Сен анан көрө акчаны тездет. Ооба, мен акчаны Тияка жарымын берип, 100 долларын. Мен айтып атам. Калганына лечение. Бекер туура эмес, туура эле кылыптырмын, токтотконубуз туура эле болуптур. Мен Абдан жакшы. себептери менен буларды өлтүрүп койгондочу, мен да мынча бекер болуп калмак экенсиң. Мен точно эле, мен аларды случайно өлтүрүп койгондо, мен да мынча экөө болмок экенсиң. Мына мен эмне деп жөн эле тамашалап койдум, айтып койдум деп койсом, эмне болуп атат, эже? Ооба да, анда өлүп калмакпы. Экөөңүз тең өлүп калмак экенсиң, мен талаа ачтамак экенсиң, э, мен деле талаа ачтамак экенсиң. Ооба, эми тиги эмени айтам, врачына сүйлөштүм. Сүйлөшсөм, бир эме дары бар экен, сахар турганчы, ошол 500 доллар экен, 500 доллар экен. Аны 3 ай ичет экен. Анан мен айттым, как. Бирок эме да, Бибеш эже, баары менен эжеге жолуктурбасаң, жүрөгүм тынчыбайт. Айттым, аябай. Жөн эле ыйлап чыгып атам, ишенесизби? Көрсөң ыйлайсың. Жок, мен делечи бекер кылып туруп тамашалап эмне кылам, зачем? Ошон үчүн мен просто силерди эле өзүм коркконум, эже, коркконумчу, мен ушуларды, может, случайно жасап койсом. Кийин Кыял, мынтип эле сурайын, эжеге барабыз. Эме, менин артыман слежка койдуңбу? Слежка эмне? Балдарды. Жок, эмне, кудай урат, эже, кой мага андай. Айланайын, 2 күн жана сиңдимдин машинасы, Динаранын машинасынан артынан артыбыздан балдар түшүп болду го. Жок, кудай уруп кетсин. Бирөөсүн кармап алдым мен. Кимди эме алат? Мен Бакытмын дейт. Нан уруп кетсин, эже. Калп айтып атасың дедим, атың Бакыт эмес дедим, мени алдап атасың дедим. Если что, дедим, что то случится, мен бир тал чачыма силер тие албайсың. Каяктан кармадыңыз? Алып келип айтып кетпеңиз. Сага айтпапмын ошо. Ошо бара калып туруп өпкөсүн түшүнбөпмүн мен. Нан уруп кетсин, эже, менде ата эне бар, мага эч андай арам оюм жок, мен андай кылам. Кеңешейинчи, суранайынчы дедим да, слежка коюп, анан ГКНБ дейин десең, алар андай кылбайт. Ой, ГКНБнын балдары бизге эмне? Бизге эмне? Кармап алып эмне деди, эми эмне дейм? Мындай болду да, явно кармадым да. Мындай болду: небереме барам, неберем ооруп атпайбы, кудайым өмүрүн берсин. Өмүрүн берсин, ооба. Анан ага барам, тимселеп, аны таксиге салып алып, эмеге алып барам. Күйөө балам өкмөт шофер эле жөнөтөт, эме кыла албайт, жанагындай өзү чуркап келе албайт. Анан кийин эме деди: «Апа, келиңиз, машина жөнөтүп атам», — деди. «Апа, таксиге түшүп бара бериңиз», — деди. Эки жолу күйөө балама барсам, эки жолу бир номердеги бир калыптагы машина артыман. Түшүп атабы? Түштү. Мага айтып кетпеңиз, кармаган болчу, мен барбайт. Эми эметсе айтам. Айтыңыз мага ачык эле. Анан кийин эме болду, тиги Динаранын машинасын чакырдым, улам эле таксини. Анан Динара айтат: «Эже, мына машина эртеден бери биздин артыбыздан жүрөт», — дейт. Карасам дагы ошол машина. Эмне машина Анан экен? кийин джиптин, кичинекей джиптери болот го, бир бала деген кара, 800 канча, номерлерин жазып койгом. Анан кийин коем деп, Динараны «Кете бер» дедим да, үйгө таштады мени. Анан кызым дагы чалып калды: «Мама плачет, давай приезжай», — депчи. Үйдөн чыктым дагы, 166-га отурдум. 166-га отуруп, Тоголок молдо менен Чүйгө түшүп калдым. Чүйгө түшүп калсам эле, Чүйдөн эле, Тоголок молдодон маршруткага түшөйүн десем, маршрутканын артында ошо машина. Анан андан бардым дагы, мен Тоголок молдо Орозбековага кетишим керек эле да. Анан кайра мен Тоголок молдо Жибек жолунан түшүп калдым. Көрдүм да машинаны, атайын түштүм. Түшсөм, бири бири менен наушник менен сүйлөшүп атышат, здоровый, здоровый балдар. Анан наушник менен сүйлөшүп, машинанын ичинен бирөөнү түшүрдү дагы, ал машина түз кетип калды. Түз кетип калгандан кийин ал бала баягы Жибек жолунун бурчунда кемпир чалдар фрукты сатып атат, ошо чалдын жанына барды. Чалдын жанына барып, мени карап сүйлөп атат. Анан мен басып бардым. Басып барсам, «Это что стоит?» деп калды. Анан мен айттым дедим: «Кимсиң?» — дедим. «Эмне кечээден бери артыман жүрөсүң? Кто ты такой? Давай таанышып алалы», — дедим. «Кимсиң?» — десем, «Эже, коюңузчу, мен сизге түшүнбөдүм, мен сизге түшүнбөдүм», — дейт. «Түшүнөсүң», — деп. Базалбы, базасызбы? Үшүп да кеттим. Жок, мен эмеге кирип чыгайын деп. Кайра киресизби? Кайра кирип. Анда Чогуу кетели. Мейли, кетсек, эме кыласызбы? Ооба, тиги Сарыканча эртең алып барып, мен жүрөгүм уктабай калдым, жүрөгүм ооруп. Бүгүн барайын. Жок дегенде, жүзүн көрүп, эже, кечирип коюңузчу дегенгечи, мен тамашалап алып, карачы, мага кереги жок эле, мага эчтеке. Берип койсок деле жакшы. Берип деле койгондо, эртең аракет кылам мен, ооба, ошентейинчи. Баарыңызга дейин. Ооба, көңүлдөн просто. Себеби Баарыбыз деле апа бар эже, бирок өлтүрүп албайлы. Ооба, бирок эже, жанагынтип мен, кудай берип, нан уруп кетсин, мен артыңыздан бала салган жокмун. Анын мага эмне кереги бар? Эчтекенин кереги жок, эже. Мен жүрөгүм таза, тынч эле жүргөн адаммын. Мага кереги жок, эже. Сага ишенем, себеби сенин жүрөгүң таза. Анан сиз айтып атпайсызбы, бирөөлөр салып, зачем мага? Мага эмне проблема? Мен эми Сураңыз эми. Салгыдай же акчам болбосо. Ошо да, эмне, сиз тиле барам. Бизнесим болбосо. Өлтүрсөм, дагы эле өлтүрүп туруп, акчага дал болмокмун да. 10 миңден дал эле болмокмун сиздер. Жок, ошо жазаланып туруп атам мен, наоборот. Менден бир слепой болуп калмай десең, эртерээк чыгасызбы? Тоңтоң эже. Короче, бул менен эмне кылыш керек түкө? Бул эжени срочно тиги жумасына 3000 сомдон төлөйт экен, анан больницадан чыгарып коюптур дейт, акыбалы абдан начар дейт. Анан азыр муну менен эмне кылам, көрдүң го. Мен артыман бирөөлөр салып койдуң, андай мындай деп уже Самени кечээ бир баланы кармап алыптыр го, ким балдардан эмес беле? Азыр муну менен ылдыйраак чыгып, анан эртең тиги эженин үйүнө барып жолукканга аракет кылам мен. Телефон номериме чалсаң, мен 775 35 23 55. Алло. Оу, түкө. Алло. Бир мүнөттөн эле чыгам деди. Анан кандай кылам мен? Жок, кандай кылам мен? Ия. Жок, итак эле байып коюп атат, көрүп атасың го. Жок, муну менен азыр каяка чыгайын ошо, бул азыр кетем деп атпайбы? Бир жака барам деп. Анан тиги больницага эмеге, тиги Сайракканга эртең менен баралы, эртең барып кичине тыпыр кылып экөөбүз барып коелу деп атат үйүнөчү. Жок, ал эжени бүгүн больницадан чыгарып кетишиптир, тяжелый дейт аябай үйүнө. Анан эртең менен эле баралы деп атат да. Үйүнө баралыбы деппи, же эртең баралыбы деппи? Жок, эртең баралы деп атат. Мен жумуштарым бар, азыр уктум го, бир жака барат элем, эртең баралы деп атат. А, всё, всё. Оу. Жок, эми сен уксаң, азыр мен айтпадымбы? Бир аз эле болуптур, мен токтотуп коем. Силерди мен айтпадымбы, эртең күнү мен аларды өлтүрүп койсом, милицияга берип койсом, эмне кылат экен деп эле текшергенде айттым го бүт эле. Угулду да сага. Просто могулар менен сен силер артынан киши салып аткан жоксуң го, анан микрофон менен бирөө сүйлөшөт, бүт мен могул эмелерин карап атат да, байкап, колдорун монтип чапкылап көрүп көрөт эмесиңби? Бул эмне деп, бул кыргыз каттын да. Мен муну эртең менен тигинин үйүнө барганда бүт баарын жаздырам. Эртең да коюп бересиңер да, полный жаздырам. Үйүнө барып кенен сүйлөшөбүз да. Көчө болуп атпайбы бир. Бүгүнчө азыр барып көрөлү деп айтып коем, болбосо муну кое беребиз, анан эртең менен бул майда чүйдү алып, акча тыйын кылып алып, анан Сайракка эмне, ошол жактан кенен сүйлөйм да, бүт жаздырам полный. Ооба, обязательно аракет кылам. Токтотуп коюп, давай, давай деп узатып ийем, а? Хорошо. Ооба. Ау. Ау. Көчөнү көздөй кете берем, көчөнү көздөй кете берем. Тиги кеткенден кийин келатат. Мен бүгүн бошобойм эле да, анан эртең менен, эртең обедке чейин деп сүйлөштүм. Эже, эртең канчалар 1лерге, а? 1лерге элечи, мен мына могу эжеге карыз кылам, кечке эметип атам, уят болдум муну эртең болот. Хорошо? 1лерге, а, 1лерге кылайлы. Ооба, 30 000 алып келип берсең болот эле, берип кутулайын да. Ооба, керек болуп атат да, бирөөнөн карыз калыптыр да. Ошо да, мен да кечээ да калпычы болбодум, сага ишенип мен калпычы болуп атам биякта. Мейли. Жука кийинип алыптырсыз го. Сен каяка кетесиң? Мен деле ылдый кетем. Сизчи? Анда эмне, бүгүн барбай эле болуңуз аркы мен. Мен эме кетип атам, ким? Болбой калды. Ооба, анан кайра сүйлөшөбүз, э? Азыр. Ошол жака кетип атам. Барыш керек экен ошол жака. Макул. Жаман секреттешип сүйлөшөсүз, а? Менен чекисте эле сүйлөшөсүз го. Болуш керек экен, болбой калыптыр. Эмнеге? Тигини акмакты күтүп атпайбы? Кайсы акмакты? Батман. Жок, бүгүн Сайрыкан жөнүндө барбай эле болду анда бүгүн. Жок, бүгүн бара албайбыз. А, бүгүн бара албайсызбы? Бүгүн бара албайбыз. Бүгүн мен барайын десем айтты. Кое тур деди врачычы. Эртең сөзсүз барайын. Мен жүрөгүмчү ушунчалык Барам десем кыйналдым десеңиз. Айтты. Эме Бекер кылып турмун. Ушу эмнеге тама? Эми мен деле ойлодум да. Жок, мен эже, мен деле ойлогонум эмне? Жок, чындап ошондой кылып койсом, анан булардын действиясы кандай болот экен деп да сынап көрдүм да бир четичи. Анан эртең күнү аларды өлтүрүп алып, анан сен дагы эле калмай экенсиң беле? Өлүп калып эле Жок. жок болмок. Мен ырас эле токтоп турмун, Кудайга шүгүр. Мени таза эки жакты тура өлүп калып, мени окшоп турмун экенсиңер. Койчу. Ооба. Эчтеке күнүп эжеңди өтөсүңөрчү, бир күндө эмне болду? Жинди болуп калды. Жинди болуп калыптыр эми. Главное, ден соолугун берсин, окуй, анын да бала чакасы бар, убалы бар, коркпой. Баласы айтыптыр, эмне болду депчи. Анан айтпай отурам. Китебимди тезирээк алып келип бер, балама алып кылайын. Жок, аны айтпай эле койсун эми, тиги мынтип, тигинтип, анан могу балдарына айтып алыптыр могу заказ маказдарды. Айтпай эле койсун да, кой. Бала кыздарына айтып койгон шерменде. Эртең тиги Кудай сактасын, жаман бар, жакшы бар, эртең күнү өлүп калган, сиздин айыңыздан өлдү деп жүрүшпөсүн балдар менен. Ооба, ошентип жүрүшү мүмкүн. Кой, аны айтпасын балдарына. Ал вообще тип Нуркан менен тиги Жыпаркулдун заказ маказ бала чакасынан учуп эже. Жок. А шу айтпагыла, окуй. Мен эч кимге айтпай элем там ичимде анан. Вообще айтып Балдарга айт. атын атып. Жок, өчүп каласыз. Негизи балдарга вообще кереги жок. Балдар айтпасын. Атын атабагыла, керек жок. Өзү менен кетсин. Өзү менен кетсин. Тынч Мен эле. башында эле айтканмын, Кудайга эле кой. Сотко берет. А мен бакыш. Жолу сотко берген мен эч нерсе. Жок, бакыш, мен жаман оюмда мен тиги. Эмне жылаң бош болуп алдың? Мен негизинде кийген топмун. Кышында гана топ кийем эже, башка эчтеке. Шапка кийип албайсызбы? Шапка кийбейм ошо. Монун помидорлорун караңыз. Сот эмне болуп чечилди биягыңыз? Чечиле элек. 2 айга эме. 2 ай мурун эмне болду эми? Өткөрдү, 2 айдын ичинде. Жерди өткөрүп бердик. Тамашанын арты мыначы, карачы. Эмне, жүрөгүм уктай албай чыгып атам түнү менен кыйналып. Мен кечээ корктум, врач үйүнө жеткирдик десечи. Өлүп калабы деп корктум да мен. Чыгарат го алигинде. Болбой калды депчи. Болбой калды деп. Үй алып барып бага берле деп коет го. Мынтип анан чыга албайм да калып турам эжегечи. Анан бир убакта мен жаздым, эжей кандайсыз десем, үйгө келдим деп жазды. Анан кийин Анан кечээ больницага барабыз деп аябай эметип алгам да, анан сиз да бошобой калбадыңыз. А киши кечээ кабыл албай атат. Кабыл албай атпайбы. Ооба, да, балдарын киргизбей Балдарды сөкөшүп. вообще киргизбеди. Анан кийин врачына чалдым. Врачтын телефонун жөнөтүңүз дедим да. Жөнөттү. Анан мен тааныйт экенмин анычы. Эндокринолог. Анан мен айттым. Эмнесин, мына эмне болду деп ушинтсем, эженин акыбалы оор, бир дары бар, Ошону мына мына урсаңыз, эгер сарып Мына. Мына маңдайда. Вообще жооп бербейт го. Жолуңузду көрдүм. Эмне сынагансыз? Сиз да келесиз да, жооп берип коет. Ыйлап атат. Эмне, бооруңуз ачыйт, э? Бооруңуз ачып атып, эмне болду? Эмне болду? Эмне деп койду? Эми өтө татыр эмне эмне? Беймарал. Тамекиден буркуратып коюп, э? Муну менен канча соттолот ошондо? Мунун үстүнө канчадан бери соттошуп атасыз? Буга быйыл май. Канчанчы сотко келдиңиздер деп? Азыр үчүнчү жолу. Сентябрдан баштап 13-сү эмесинде отургуздум, майда отуруп. Короче, эртең кандай кылалы? Эртең кайрадан жолугуп, эженин үйүнө барып коелу, анан кичине бүтке тыйын тыйын менен лишний акча таап алайын, бир 2-3 миң сом. Анан сиз бүтке экөөлөп бүтке колуна берип коелу дагы. Мен деле берейин. Мен деле 3000 тапсам, сиз 3000 тапсаңыз, э? Ооба, 3300 кылалы, э? Ооба. Как раз ошо 5000 тар. Эми мейли, эми ошо 100 болсо дагы эмесине кетип калат да. Сиз кайсы маршрутка түшөсүз? Иә. Кайсы маршрутка? Анда мейлиңиз. Жок, мен маршрутка менен кетем, түшсө эле үйгө кетет. Мен эле небереме барам. Как? А маршрутка түшсөк деле болот. Сиз кай жакта, каяка барасыз? Орозбекова. Кайсы маршрутка барат бул жерден? А, тайты врачка такси айтып жүрүп жүрүшөт да, жүрсөз, тааныш экен. Эй, иштеп кандай? И болуп кетти, кетип калбасын. Мен кайра алайын, сиз иштеп коюп, анан дальше кетейин мен, э? Полностью кетип калбасын деп басмаган отургун да. Ассаламу алейкум, эй, кандай, такси алып кетет өзүңдөй, такси жүр, жеткирип койчу бизди, жүрүңүз азыр. Орозбекова. Өзүнө барсын, сага окшогон аты эме кылып эле жүрө берем. Өлтүрүп. Сиз эмне деп атасыз? Эмне болду? Эмне деп? Сиңдиңди, сиңдиң менден акча алган деп эми ошого өтүп атыптыр Динара. Эч кимден акча Динара жаатыр. Динара деген акча алган. Жаатыр десем, э, кандай? Каякта эле даже? Такси айтып. Каяка же? Эжени таштап коелу. Орозбекова. Орозбекова кайсы? Ленинградская. Орозбекова, Ленинградская, а? Бала чака кандай? Жакшы, шүкүр, өзүңүз? Эмне кылып? Жакшы, тынч элесиз. Таксовать этип. Азыр сезон бар болуп атасыз. Эшикке деле 1 күн тура албайт. Жакшы. Я эже эле тааныш эже эле. Биякта жумуштары менен чыгып келептир. Эртең анда 1лерде байланышат экенсиз, э, 1-2лерде сиз жыйналыш байланышыңыз жокпу? Жок, эртең жыйналышым жок. Болду анда. Эртең, кудай буюрса. Анан эле эмен бар, встреча. Бүгүн 5тен мен маданият министрлигине. 5 болду эле, жок? Жок, 5, 3:30 болду. А, анда кызым чыгып экен. Эми музей боюнча эле сактоо боюнча жыйналыш. Жөн жүрмөй эле экенсиз. Тияка деле урунуп, бияка деле урунуп. Иштейбиз, анан айлыгыбызды. За копейка, сиз деле за копейка иштеп калдыңыз ал. Эртең анда Эжеге барып коелу. Ооба, сөзсүз там мен уктабай чыгып атам, эже. Кечээ түн уктабадым. Мен деле кыйналып чыгып атам. Мен больницадан чыгарбастан эле карап турбайм. Мен де баягы больница кээде айтат го, үйгө бага берилем, болбой атты деп коет го. Мен да азыр айтсаңыз, мен больницада экен ойлоп аткам да. Жок. Анан кечинде чыгардык деп койду. Эмне чыгарышты экен эми? Үйдөн барбасынбы же болбойт дейт акыры? Анысын билбейм, эме деп койду. Врачына чалсам, врачка чалып сурачы, мен азыр сүйлөшө албайм, укол алдым, жатам деп койду эжечи чалып. Анан кийин врачка чалдым, телефону кечинде. Чалсам, анан врач айтты, эмеге бир неделясына 3000ден төлөш керек экен. Больницага? Больницага. Аны төлөй албайт. Ооба да, кыйын да. Кээ бирки дарыларын бекер беребиз дейт эменикинчи, сахарлыгын. А кээ биркилерин сатып алыш керек дейт. Анан ошо шарт ошондой болуп калды дейт. Анан кечээки эле болсо мага чалып койсоңуз, мен бара эле. Кечээ эле эмнеге чалган жоксуз? Мен барат элем го. Мен чыгып кеттим. Жок, чалдым, сен албай койдуң. Жок, эже, мен албай койгон жокмун эчтеке. Албай койдуң. Жок. Ушуну үйдү карасаң. Жок, эже, мен сиздикин ача албай коем. Баягы недоступный, кечээ батарейкам өчүп калбадыбы, телефонум өчүп калганда чалышыбыз мүмкүн. А так мен гудок кетсе албай койбойм, эже. Отключен болду. Анда батарейкам өчүп калды кечээ кечке эле. Эмеде. Анан эмне дейсиң, бакытсызбы десең, эмне дейм? Бакытсызбы эме, атың ким дедим, бакытмын дедим. Мени айтпайсызбы, эмне кылып жүрөсүң? Эмне кылып жүрөсүң менин артыман дедим. Сиз да айтканыңызды түшүнбөдүм, кечирип коесуз, мен сиздин артыңыздан түшкөн жокмун деди. Анан кийин бизде канчага конок баратканбыз, инимдики дагы чоң машинада. Анан Азыр сүйлөшкөн. Алло, ооба. Хорошо, мен бир аздан кийин чалам өзүм. Кантка чейин барышты болболор? Анан кантка конокко кетип атсак, артыбыздан барбадыбы. Ошол машинабы? Ооба. Эмне өткөн булар? Тааныбайм да анан. Кечээ эле мага чалсаңыз, мен ошол жерде намаз кылам, мен да үйүм жарык болмок да. Ооба, жарык болмок. Жок, мына кан жол кетип турат, эже, менде. Кандай жол? Мен андай арамдык. Анан мен айттым жанагы балага, эки эле причина болот дедим: базарныйды тонош керек или өлтүрүш керек бирөөнүн заказы менен. Заказ менен. Кайсы причина менен менин артыма? Ооба, менде андай байлык жок. Биринчиден, байлык жок, үйүм жок дедим, ар ким кимде жашап жүрөм, алдап чыга, алдап үйүм. Экинчиден, айлыгым да жок, байлык эмес дедим, азыр айлыгымды да ала албайм. Анан кантип эле ошол эле чалбайт белеңиз тияка, кимдер экенин? Чыга чалбай. Анан таң калдым, эмнеге жүрөсүң дедим, эмнеге? 800 канча дейсиз, номери? Джип ба? Джип. Номер көрсөтө мен андай. Анан андан 795 деген мерс жүрдү, ак, ААН деген. Сиздин артыңыздан жүргөн жок постоянно? Анан анысын болсо ошо кантка чейин барды азырчы. Кантка чейин барды артыңыздан. Потом ошондой эле бере бербейсизби, эмне, че, как, менде андай эч. Жок, иниме деле айтсам болмок экен токтотуп. Ну, айтып сурап, эмне жүрөсүң, эже, эмне, мен билем, билмеп деп атам. Билмеп. Кудай сактасын, эже, мен андай арамдык зачем мага? Анан ар нерсе оюма кетип, эмне эле. Баягы мени күнөөлөгүлөр, мени күнөөлөгүлөр да баягы. Эч кимге айтканым жок, сени кимге айтам? Жок, мен кылайын. Айтпай эле, жок. Айтсам, Сайракан жем жүрө берет дагы да, айтпадым. Өз араң турат го, туруңуз. Эртең баары аябай болсо сурап, просто кечээ айтсаңыз, кыйналып атыптыр, киши киргизбей атыптыр десеңиз, жүрөгүм ооруган. Уктаган жокмун, эже, жүрөгүм ооруп атып, бекер болуп турмун. Чыгарганына сомневаться этип турам да. Мен да ошондо, может, не болуп кетет, эмне жок. Кошунабыз 33 жаштагы бала каза болуп калбады беле. Мен анга уктабай чыктым, келинчегин көлгө узатып, көлдүн чокталынан экен, жер чапчып ыйлайт, төрт баласы бар экен. Кудай. Баарыбызга бала чака, ата энебиз бар го, тынч эле жүрөйүн. Жаман. Жок, могу Сайракан жем эртерээк айыгып кетсе экен, мен ооруганым менен ушул болуп атат, айыгып кетсин дагы. Ушуну эч Сайракан жем жүрөгүм тынбай турат. Ошо мен да жаман ойлоп атам, сиз айтсаңызчы. Эртең 1-2лер менен бара алам да. Ооба. Сизге чалайын, сиз бошосоңуз эле чаласыз да? Ооба, чалам. Мен даяр элемин. Үй каяктагы, баягы жака Баягы эле да. Баягы жерге элеби? Ал жерге киргизеби баласы, мына киргизбейт го. Бизди эмнеге киргизбейт? Биз эмне кылдык эле, жамандык кылдык? Жок, апам ооруп атса, эмне. Эми ден соолугун сурап келдик деп атпайбызбы. Эми ботом өзү деле киргизем биз, майда чүйдө көтөрүп алып, фрукт срукт кылып алып, анан бир 5-6 миң сом колуна берип коелу, эже. Ошо дарысына. Ооба, могу эми кичине эме, 3000 сом чыгарыңыз эптеп, мен 3000 сом эптеп табайын дагы. Табайын. Жок, эми андайларга берели, эже, 3000 сом, 3000 сом чыгарып берели. Мен да ак көңүл жаман, акчаңызды бирөөгө берип элек койдум кечээ эми ал. Турат дедиң эле. Жок, мен 15 000 сом баягы турат дедим эле өзүмдө болчу, анан тигини кечин алып келип берем деген дагы элеккөчү. Анан? Анан бүгүн эртең, бүгүн эртең деп эле мен ошону, мен айттым, жаман калпычы кылып атасың, могу эртең 4 саат келип даярдап беребиз деп, эртең полный бүтүп беребиз. Мен деле зачем мага, жакшы, эже, главное, эже, мага айыгып кетсе болду, мага эчтекесин. Мен да ошону ойлогом. Главное, өлүп калып, анан эртең күнү ошон үчүн айтып кое бериңизчи кыздарымды, балдарымды, анан эртең күнү сен өлүп калсам.